Республикасынын президенти Жапаров Садыр Нургожоевич. Билектерин түрүнүп, жер жылыса сүйүнүп, бабадыйкан талаага башын ийет жүгүнүп. Эл эмгегин жер чебейт, эгин аштык эгели. Жалкоо киши турмушта жарыбаган эзели. Билектерди түрөлү, ак эмгекти сүйөлү, ачка калсак кыш күрөө, ага өзүбүз күнөөлү. Кетмен чотту алалы, кең талаага баралы, жечүбүздү кыш күрөө жер энеден табалы. Эмгекчил дыйкан талыкпа, мунусу алсыз карыпка, мунусу жетим жесирге, мунусу болсо майыпка, мунусу курт кумурскага, мунусу тилемчи сурамчыга, мунусу кудайы конок саламчыга, мунусу чарк айланган таранчыга, мунусу сизге, бизге, мага сепкиле ууштап кана. Айдын кызы Айпери, күндүн уулу Гүлчоро ушул күнү жуп болуп, улуу журтту каратып, бата тилеп жалпыдан баш кошушту жанашып. Эй, жеңе! Айланайын кызыке, алганың менен тең кары. Балпайып төрдө отурган бай биче болгун сен дагы. Барган жериң өз жериң, күткөн элиң өз элиң. Бакыт ырыскы таба көр, балбылдап чырактай жана көр кызыке. Ай, күйөө жолдош бала, кыз көрмөй, жең алаксытмай шартың гана. Сендей күйөө жолдош болобу, жүйүнү бош бала. Я! О, жеңекеси, билебиз биз да баардык шартты. Мынакей сизге арналган белек ээсин тапты. Ай чиркин жеңесиз да, көз жоосун алган асыл затпы? Рахмат белегиңе, асыл зат деген жакшы кебиңе. Шартын жасадың. Эми күйөө бала кыздын жүзүн ачсын, жүрөк кубантып, эки жаш кол кармашып бирге басышсын. Эй, амандык сурап калкыман, акындар келди таңшыган, ак тоюн берип эки жаш, ак бата жыйнап жалпыңан, эки жак турат табышып, эки жаштын артынан, жалгыз бак кой болобу, куралат тайрап тамчыдан, көйгөлүп турган эки жаш, көңүлү күндөй жаркыган, көпчүлүк бата беришсин жаштар, көп бала келсин эй артыңан. Урматтуу мекендештер, кымбаттуу кыргызстандыктар, кыргыз эли те байыртан бери табият менен эриш аркак жашап, ата конушунун ар бир ташы менен мөлтүр булагына аяр мамиле кылып келген улуу эл. Ата бабаларыбыз жаратылыш кубулуштарына да терең маани берген. Жер жибип, тоң эрип, мезгил ырааты алмашып, күн менен түн теңелип, жаратылыштын кайра жанданышын жыл башы катары так белгилеп келишкен. Мына ошол жаңылануунун жана жаңы жашоого умтулуунун күнү катары белгиленип келе жаткан Нооруз майрамыңыздар менен баарыңыздарды чын дилимден куттуктаймын. Нооруздун тарых таржымалы кылымдардын кыйырынан бери келип, көптөгөн элдер чыдамсыздык менен күтүп, достуктун, ынтымактын, биримдиктин белгиси катары майрамдала турган улустун улуу күнү деп аталган. Нооруз майрамында жалпы кыргызстандыктарга, алыс жакында жүргөн мекендештериме жалаң жакшылыктарды, жаратман иштерди, ийгиликтерди каалаймын. Жылыбыз ар тараптуу жетишкендиктердин жылы болсун. Урматтуу мекендештер, өткөн жылы дал ушул көктөм майрамын өрүкзарлуу Баткенде белгилеп, мекен чеги башталган бул өрөөндүн өсүп өнүгүшүнө тилектерибизди айткан элек. Чек ара көйгөйлөрүнө байланыштуу Баткен облусунун калыбына келтирүү жана баткендиктердин коопсуздугун камсыздоону улуттук эң башкы маселелердин бири катары белгилейбиз. Бүгүнкү күндө чек ара аймагындагы элибиздин социалдык көйгөйлөрүн чекесинен чечип келе жатабыз. Баткен өнүксө, мамлекет өнүгөт деп Баткенде айтылган тилектерде кийинки муундарга чек арасы толук такталган, тынчтыкта жана бейпилдикте жашаган жаңы Кыргызстанды өткөрүп беребиз деп сөз бергенбиз. Биз бул ишти сөзсүз аягына чыгабыз. Урматтуу агайын туугандар, биз баарыбыз жаратылыштын жанданышы менен алдыбызга жаңы максаттарды коебуз. Жыл соңуна чейин бир катар иш чараларды мерчемдейбиз. Алардын аткарылышын жараткандан суранабыз. Бул берекелүү майрам күнү ата бабаларыбыз соко менен бороз салып, үрөн сээп, жылыбыз жакшылыктардын, токчулуктун, молчулуктун, тынчтыктын жылы болушун жараткандан тилеп келишкен. Деги эле Нооруз майрамы илгери үмүт, айкын максат, талбаган эмгек жана бекем ынтымактын ажырагыс биримдигин айкалыштырып тургандай. Улустун улуу күнүндө биз дагы ата баба жолун улап, кыштын камын жазда көр демекчи, жаз жарыш маалында кайсы тармакта иштебейли, жапатырмак, талбай мээнет кылууга чакырат элем. Бүгүнкү күндө мезгил, дүйнөдөгү шарт жагдай ыкчам кабылдоону, ыкчам чечим кабыл алууну, ыкчам аракет көрүүнү талап кылууда. Буга чейин тилекке каршы коомубузда чоң кичине, кары жаш дебей ар ким өз милдетин кылбай, өлкөнүн саясаты менен көбүрөөк алектенип, улуттук экономика жаатындагы маселеге кош көңүл мамиле жасалып, маани берилбей келген. Кокту колот, уруу уруучулук, жердешчилик, тааныш билиш саясаты коомчулуктун баш оорусуна айланган. Ар бир жаңы келген жетекчи өлкөнүн өнүгүшүн кечеңдеткен жагдайларга өздөрүнө чейинкилерди шылтоо кылмай адат болуп калган. Биз мындайды токтотушубуз керек. Булардын баары өнүгүүгө кедергисин тийгизип, азыркыга чейин анын кесепеттерин тартып келебиз. Бүгүн учур башка. Заман ыкчам өнүгүп, дүйнө өлкөлөрүнүн алдында жаңы талаптар, жаңы чакырыктар коюлууда. Мындай өзгөрүүлөрдүн фонунда Кыргызстан бир силкинип, жаңыча ойлонууга, жаңы көз караштарды калыптандырууга умтулушу абзел. Ардактуу замандаштар, Кудайдын кулагы сүйүнсүн. Жаңы көз караштардан бери өлкөбүздө бекем ынтымагыбыз, жапырт аракетибиз менен көзгө көрүнөрлүк иштер жасалып жатат. Өткөл кезең аяктап, өнүгүү көчү башталды десек болот. Көчүбүз буюрса бара-бара дагы да түздөлөт. Биз өлкө жетекчилиги эл ишеним артып берген милдеттердин өтөөсүнө чыгууга тийишпиз. Өлкөнүн коомдук, саясий, социалдык жана экономикалык турмушунда келечек муундар тарабынан туура баалана турган көптөгөн мыкты жөрөлгөлөр менен жакшы саамалыктар жаралууда. Жогоруда белгилегенимдей, жер жүзү табияттын ар кандай апаат кырсыктарына кабылып, ири аскерий конфликттер чыгып, дүйнөлүк экономикада олку солкулуктар болуп, алардын таасири төгөрөктүн төрт бурчуна тараган маал. Мунун кесепети бизге да жетип, баалар эселеп өстү. Мындай шартта өнүгүү кадамдарын жети өлчөп, бир кесип, Ошол эле маалда ыкчамдатып жасоо оңойго турбастыгы белгилүү. Ошентсе да, биз социалдык багытта мамлекеттик кызматтарда иштегендердин эмгек акыларын көтөрүүгө жетиштик. Баарыбызга белгилүү себептер менен социалдык көйгөйлөрдөн дагы өлкөнүн бүтүндүгү биринчи орунга чыккан коопсуздук маселесинен улам коргонуу жаатында бир топ иш аракеттерди жасоого үлгүрдүк. Миллиарддаган каражаттарга заманбап аскерий техникаларды сатып алдык. Бүгүнкү күндө кайсы мамлекетти албайлык, тышкы дүйнө менен карым катнаш түзбөстөн өз алдынча өсүп өнүгүп кетүү кыйын. Мындай шартта эң алды эл аралык коомчулукта өнөктөштүк, достук мамилелерди калыптандыруу зарыл. Биз стратегиялык өнөктөштөрдү күтүп, тарапташ жана дос өлкөлөрдү таап, алар менен кызматташуу процессин жолго койдук. Андан кийинки эле аракеттер катары деңизге түз чыгуу мүмкүнчүлүгүбүз болбогон биздин өлкөбүздө алыш бериш каттамдары үчүн жол коридорлорун түзүү, башкача айтканда, Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолунун курулушуна чоң маани берилүүдө. Ошону менен бирге ички жолдорубуздун абалы жакшыртылып жатканына дагы күбөсүздөр. Ошентип, сырткы мамиле, жол тармактарына олуттуу көңүл буруу менен катар эле Кыргызстанга инвестиция салам, жумуш орундарын түзөм деген тараптардын баарына жагымдуу шарттарды түзүү башкы приоритетибизге айланды. Кыргызстанда туруктуулукка күбө болгон чет элдик ири инвесторлордун асты келе баштагандыгын дагы өзүңүздөр көрүп жатасыздар. Албетте, мунун баары биздин башкы мүдөөбүз, калк турмушун жакшыртууга багытталган аракеттерибиз. Ар жыл сайын республикалык бюджеттин көлөмү жогорулатуу боюнча Министрлер кабинетинин астына жаңы милдеттерди коюп, максаттарын аныктап бердик. Натыйжасын көрүп жатасыздар. Бийлик бутактарынын биргелешкен аракетинин аркасында республикалык бюджетибизден сырткары Кыргызстандын эгемендүүлүк тарыхында болуп көрбөгөндөй көлөмдө алтын корун топтоого жетиштик. Аны ар кандай кырдаалдардын камын көрүү үчүн коопсуздук каражатынын топтому катары кармап турабыз. Ушул сыяктуу көзгө көрүнөрлүк иштерибиз барган сайын арбып, алдыга койгон ой максаттарыбыз орундалып барат. Ооба, чечиле турган көйгөйлөр дагы деле көп. Аларды ырааты менен чечүүгө эркибиз да, мүмкүнчүлүгүбүз да жетет. Буюрса, баары алдыда. Кадырлуу калайык калкым, сөзүмдүн баш жагында Нооруз майрамы менен илгери үмүт, айкын максат, талбаган эмгек жана бекем ынтымактын ажырагыс биримдигин айкалыштырып турарын белгилеп өттүм. Жогоруда тизмектелген олуттуу иш аракеттердин баары эл ичиндеги ынтымактын, коомчулуктагы туруктуулуктун, заман шарына жараша көз караштардын өзгөрүшүнүн натыйжасы экенин баса белгилеп кетким келет. Меймандостук, мээримдүүлүк жана тер төгө иштеп, акыбетин көрүү сыяктуу баалуулуктардын маанилүүлүгүн эске салган Нооруз майрамында кыргыздын элдүүлүгүн сактап келе жаткан нарк насили ынтымак ырашкерлиги да даңазаланат. Бабаларыбыз дал ушул нарк насили менен ынтымагын бекем сактаган үчүн бүгүнкү күндө кыргыз аты өчпөй, дүйнөдө эң байыркы эл катары белгилүү болуп келатабыз. Бүгүнкү күндө да Кыргызстан элинин артыкчылыгы, дөөлөтү, эгемендүүлүгүбүздү бекемдеген асыл наркы ынтымак, биримдик болушу керек. Биз дүйнөдө болуп жаткан окуялардын фонунда ынтымагыбызды сактап, көп этностуу мамлекетибизде тынч жана бейпил жашоону камсыз кылуунун канчалык маанилүү экенин аңдап сезишибиз кажет. Бекеринен мамлекеттик катчыбыз кайда барбасын тил безеп, ата бабаларыбыздын калган нарк насилди ийне жибине чейин чечмелеп, толгон токой уламыш мисалдарды кемелине келтирип кеп кылып, улуттун урку деп күйүп пышып жүргөн жок. Бүгүн дагы Нооруздай тамыры терең, таржымалы кенен улустун улуу күнүндө сөз кылып, тилек айтканыбыз бир гана ынтымак, биримдик, нарк насил болушу зарыл. Аталарыбыздын «Ынтымагы бар элдин ырыскысы мол болот» деп айткан таасин кебин көкүрөгүбүздө ыйык тумардай аздектеп сактап жүрөлү. Урматтуу жалпы кыргызстандыктар, ырыс алды ынтымак деп бабаларыбыз айткандай, Кудай ар бир үйгө ырыскы, ынтымак жана береке берсин. Энелерибиздин арча түтөтүп аруулаган, элибиздин айдан аман, жылдан эсен чыгышын тилеген тилектери кабыл болсун. Жаркыраган жаз, күжүрмөн эмгек. Аруулук, жаңылануу жышаандарынын белгиси болгон Нооруз майрамы менен дагы бир жолу куттуктаймын. Нооруз майрамыңыздар менен! We